Аламедин 1ден эки бөлмөлүү квартира сатылат. Жакшы жер, отопление центральный жана түзмө түз ээлери менен сүйлөшөсүздөр. Собственник, туугандар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда жана описанияда ээси тел деп жазылып турат. Бул квартира Аламедин 1де жайгашкан. Сиздер ориентирди Чынар базарынан алсаңыздар болот. Чынар базарына келесиз да, келип эле чыгыш тарабына бассаңыздар, мына бул жерде остановка. Ушул остановканын артынан эле мына киргенде эле бул домдун экинчи подъездинде сатылуучу квартирасы жайгашкан жана бул чоң жолдон жүргөн, көп эле автобус, маршруткалар бар. Бул Әуезова көчөсү болуп калат. Мына остановкадан бир аз киресиздер, биринчи подъезд, андан кийинки экинчи подъездинен эле бешинчи этажга чыксаңыздар, сатылуучу квартира жайгашкан. Короосунда мына балдар ойногон аянтчасы, бул жагында парковкасы баары бар экен, туугандар. Бул кире бериш прихожкасы. Мынакей, туугандар, көрүп тургансыздар, ак эшиктер. Бул жака киребиз, кухня. Бери карай кирсек, бир бөлмө, чоң бөлмө, мынакей, свежий, жаңы ремонт. Анан бери карай жүрсөк, балкон дейбизби, ушундай жай, түштүк тараптан чоң терезеси орнотулган. Отопление центральный, природный газдары бар, документи, баардык документтер, техпаспорт, керектүү документтин баары бар экен. Бул жагында болсо спальный бөлмөсү, көрүп ремонт. Мектеп, бала бакчалар, жанында Чынар базары. Так, анан, туугандар, мебелдин баары калат, бир эле могу телевизорду алып кетебиз дейт. Калган көрүп турганыңыздардын баары калат экен. Андан ары бул жерде ажаткана, душ, ваннасы. Бул жерде мынакей жаңы свежий ремонт, туугандар, сушилкасы. Квартира угловойдо эмес, угловойдо эмес, туугандар. И кухня, кухонный мебелдер, кир жууган машина, холодильниктин баары калат экен, туугандар. Газовый плитасы. Так, бул эки бөлмөлүү квартиранын баасы 69,5 миң доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы сүйлөшөбүз дейт. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0700 63 99 22, 0700 63 99 22. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Собственник, туугандар. Лайктан басыңыздар. Эки бөлмөлүү квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.